Бизде, Орто Азияда, эч качан айды, орозо айтты туура эмес кармай беришет. Айды карабайт да календарь менен. Биринчи Орто Азияда СНГда мен акыркы СССРдин убагынан бери айды көрүп биринчи мен баштадым. Элдин баары айнып калган: «Чувак нормальный, очкиси бар, нормальный», — десек, окуп алыптыр, тупой, айды карайбы экен, ондой мындай деп жаман шылдыңдашты. Бирок мен кадыр бар, Кудайым азыраак берген экен, ошону ортого салып туруп, ошону айтып чыктым мен. Биринчи мен айттым муфтият Орто Азия, СНГ боюнча. Даже Түркияга барсам, түрктөр айтышты: «Эмнеге түрк давлаттардан сиз бөлүнүп кетесиз?» — деди. Мен айттым: «Түркия, — дедим, — силерди ээрчиш бизге важип эмес, — дедим. — Түрктөр арасы бизбиз, — дедим. Силер бизди ээрчигиле, биз Кудайдын шариятын, пайгамбардын суннатын ээрчийбиз. Пайгамбар айды көрүп орозо кармагыла деген, айды көрүп айтты белгиле деген, календарды көрүп деген жери жок», — десем, Али Бардакогул деген муфтий эле кыргыздар ушундай молдо болуп калып, таза сүйлөнгөн бир некени. Татарлар, баардык муфтийлер мени жаман көрүшкөнчү. Мен эмне кылгам? Кадыр баркын ортого салгам ошентип. Эгер ошого окшогон нерсе дин үчүн келип кала турган болсо, мен таштайм кадыр баркын ортого, анткени аны Кудай берген. Эгер ошондой жаман көрүнүп калам, кой, кой деп, бияк басып, бияк басып мынте бере турган болсо, анда Кудай Тааламчы тилиңи алып коет сүйлөгөн, көзүң алып коет. Сага көз берди, тил, акыл эс берди, ден соолук берди, а ичкениңди билбей чыккан жатсаң, эмне болот элең? Кудайдан коркуш керек ошону.